Кыргызстан үчүн өткөн жылдагы эң башкы экономикалык жаңылык ИАЭПке кириши болду. Ишкерлер менен айыл чарба өндүрүүчүлөрү бул биримдикке кирүүнү чоң үмүт менен күтүшкөн. Бирок өткөн мезгил айрым кыйынчылыктар ал үмүттөнгөндөрдүн шаабайын сууткандай кылып койду. Ошентсе дагы жаңырган жылда бирликке кирген олуттуу кадам өз жемишин бериши керек. Фитосанитардык жана ветеринардык көзөмөлдүү маселелери чечилет. Ал өз кезегинде биздин өндүрүштү 180 миллион кардары бар ири базарга алып чыгууга шарт түзөт. Дагы бир маанилүү экономикалык окуя жер үй кенин ишке берүүдөгү конкурс болуп калды. Ал ачык режимде өтүп, жеңүүчү лицензия үчүн 100 миллион доллар төлөп берди. Каражат областтын инфраструктурасын өнүктүрүүгө, социалдык объекттерди курууга бөлүндү. Ошондой эле жаңы жумуш орундары түзүлөрү, казынага салык төлөнөрү турган иш. Ал эми кумтөрүгө келе турган болсок, канадалыктар менен сүйлөшүүлөр жыйынтыктала элек. Мөңгүлөрдүн азайышына алып келген ишти токтотууга өбөлгө түзчү суу кодекси кабыл алына элек. Өткөн жылда наркы асман чапчып бараткан доллардын өсүшүнө күбө болуп жаттык. Айрым учурларда жашыл акчанын куну кейип кепчигенге чейин жеткирди. Жыл башында 60 сом болсо, андан кийин 70ке чыкты. Учурда 75-76 сомду түзүүдө. Бул баага көнүп деле калдык. Улуттук банк бардык чараларды көрүүдө. Өкмөт болсо жарандардын бул валютага болгон психологиялык көз карандылыгын жоюу аракетин өттү. Жылдын экономикалык жыйынтыгы тууралуу Каныкей Жунусованын материалында. 2015 жылы дүйнө жүзүндө экономиканын өсүү ыргагы төмөндөдү. Девальвация бардык өлкөлөрдү тепчип өттү. Кыргызстандын башкы өнөктөшү болгон Россияда дагы улуттук акча рубльдин куну кетти. Буга карабай Казакстандын теңгесине салыштырмалуу кыргыз сому кунун жоготкон жок. Валютанын кескин секиректерин баягы жокко чыгаруу боюнча атайын чаралар көрүлгөн. Бул чараларды өзүңүздөр байкап турдуңуздар, улуттук банк дагы өзүнүн интервенцияларын жүргүзүп жатты. Андан тышкары мамлекеттик органдар дагы бир нече иш-чараларды аткарды. Баягы өзүңүздөр билгендей, девальвация болгондон кийин Казакстандын теңгенин баасы түшүп кеткендиктен бир нече товарлар ушул биздин рынокко легалдуу эмес түрдө кирген дагы мындай фактылар байкалган. Бул боюнча атайын ыкчам түрдө оперативдик группа түзүлүп, баягы чек арада көзөмөл күчөтүлдү. 2015 жыл экономиканы чыңдоо жылы деп жарыяланган. Акыркы 11 айдын жыйынтыгын карасак, коңшу өлкөлөргө салыштырмалуу экономика туруктуу өнүгүүдө. Тактап айтканда, өсүш 3,6% жогорулаган. Это очень хороший показатель. Башка мамлекеттерге салыштырмалуу бул абдан жакшы өсүш. Мисалы, Орусиянын экономикасы 3,6%, Белоруссияда 4% төмөндөп кетти. Казакстандын экономикасы дагы төмөндөдү. Экономисттер өлкө экономикасында олуттуу өзгөрүү болгон жок. Ошентсе да 2015 жылды начар жыйынтыксыз деп айтууга болбойт дешет. Жакшы тараптарыбыз бар. Эң биринчи дегенде, мисалы, Doing Business'те Кыргызстан 189 орундан 69 орунга чыкты. 60 мамлекет менен визаны биз отменять эттик. Азыр 60 мамлекетте, мисалы, туризмге колдоо көрсөтүш үчүн ушу визанын баарын алып салгандан кийин туристический секторга бул жыл болбосо да 2016 жылы уже мөмөлөрүн көрүп баштайт. Андан тышкары Кыргызстан эң аягында Moody's менен анан S&P'ден өзүнүн рейтингин алды. Аябай рейтингибиз начар болсо дагы, бирок азыр страновой рейтинг пайда болду. Ошондуктан көп чоң компанияларга жана чоң потенциальный инвесторлорго Кыргызстан мындайынан бир түшүнүктүү мамлекет боло баштады да. Кыргызстан 2015 жылы Евразия экономикалык биримдигине кирди. Муну менен өлкөнүн эркин соода жүгүртүүсү үчүн 180 миллиондук ири рыноктун эшиги ачылды. Ноябрь айында Казакстандын Бурабайында өткөн ИАЭПтин саммитинде Кыргызстан биринчи жолу мүчө катары катышты. Предложению президента. Кыргыз Республикасынын президентинин талабы менен мамлекет ИАЭПке киргенден тартып кандай өзгөрүүлөр болгону тууралуу сөз кылдык. Кыргызстандын экономикасында олуттуу жумуштарды аткаруу тууралуу Орусиянын президентинен сунуш түшүп, биз аны колдодук. Кыргыз эли биримдикке киргенден кийин анын пайдасын көрүш керек. Кыргызстандын президентин эч ким сынга албасын. Анын позициясы туура. Кыргызстан ЭАЭПке киргенден кийин өлкөнүн экономикасын биримдиктин шарттарына ыңгайлаштыруу боюнча атайын штаб түзүлгөн. Адегенде биримдиктин тышкы чек арасына айланган Кыргызстандын 4 өткөрүүчү пункту жаңыланган. Кроме этого, у нас 43 органа. Мындан тышкары 43 лаборатория Евразия экономикалык комиссиясынын реестрине кошулууга ниеттенүүдө. Бүгүнкү күндө 28 лаборатория бирдиктүү борборго кирген. Алардын документтери ЕАЭПтин аймагында күчкө ээ. Ошол эле учурда экономисттер ишкерлер үчүн жол картасынын жоктугун айтууда.
Аргандай продукция чыгарсаңар Россияга же болсо Казакстанга сатам десеңер, кандай нормалардан өтүш керек, кандай фитосанитарный, кандай ветеринарный сертификаттарды алыш керек. Эгер Кыргызстан ичинде мисалы лабораториялар жок болсо, анда ошол лабораторияларды мисалы Казакстандан өткөнгө мүмкүнчүлүгүбүз барбы? Кайсы органдарга катылыш керек? Мындайча кыскача айтканда дорожная карта биздин ишкерлерге берилген жок. Кыргыз өкмөтү Казакстандын чек арасындагы ветеринардык постторду алып салуу тууралуу маселени көтөргөн жатат. Бул тууралуу вице-премьер-министр Олег Панкратов Жогорку Евразия экономикалык кеңешинин жыйынында билдирди. Мы выполняем дорожную карту. Там было 23 мероприятия, которые нужно было исполнить. Кыргызстандын ветеринардык көзөмөл системасын ЕЭП'тин эквиваленттик нормаларына ылайык кабыл алуу үчүн биз жол картасынын 23 иш-чарасын аткаруубуз керек. Анын көпчүлүгү аткарылган. Процесс аяктагандан кийин кыргыз-казак чек арасындагы ветеринардык көзөмөлдү алып салуу маселесин көтөрөбүз. Ошентип Кыргызстандын Евразия экономикалык биримдигине кошулуусу 2015 жылдын башкы тарыхый окуясы болуп калды. Муну жыл жыйынтыгын чыгарып жатып, президент Алмазбек Атамбаев дагы белгиледи. Я знаю, что будут еще проблемы, но поверьте мне, это лучшее, что мы могли сделать. Нас, честно говоря, могли не принять в этот союз. И были страны, которые были против этого. И представьте, мы сейчас были бы одни. И, возможно, мы уже были бы экономически заблокированы. Вот посмотрите, в какой ситуации Молдова. Последний опрос в Молдове показывает, что население Молдовы, большинство которого было вступление за Евросоюз, теперь хочет того, чтобы Молдова вступила в таможенный союз. А поезд ушел. Почему? Потому что были введены таможенные пошлины и так далее. И молдавская продукция полностью остановилась, она не идет в Россию. Евразия экономикалык биримдиги товар жүгүртүү, кызмат көрсөтүү, акча жана эмгек күчү эркин болушун камсыздайт. Биримдикке кирген мамлекеттер экономика тармагында макулдашылган жалпы саясат боюнча биргелешип иш алып барат. Евразия экономикалык биримдиги дүйнөдөгү ири жана динамикалык жактан өнүгүп жаткан уюмдардан экенин эске алсак, биздин мамлекет дагы жакынкы жылдары экономикасы өнүккөн мамлекеттердин сабына кошуларына шек жок. Ханыке Жунусова, Канат Каниметов, Элдияр Асанбеков, Коомдук 1-канал, Жумагайрык.